Видеого лайк басып, подписаться деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону баса кетиңиздер. Акыркы жаңылыктар сиздер менен. Москвада полиция трансгендерлер менен көмүскө сойкананы жойду. Кармалгандардын арасында Кыргызстандын жарандары бар деп жазат Маш телеграм каналы. Маалым болгондой, Тажикстан менен Кыргызстандан келген 22 жаштагы жигиттер эркектерге саатына 5-6 миң рубльдан сексуалдык кызмат көрсөтүшкөн. Кардарлардын бири алар тууралуу полицияга кабарлап, андан соң полиция мекемени тинтүү жүргүзгөн. Аталган жайдын уюштуруучуларына биринчи беренесинин негизинде кылмыш козголгон. Россия Федерациясынын Кылмыш жаза кодексинин 241-сойкулукту уюштуруу. Алар 5 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Чүй облусунун Сокулук районундагы мал базарынын абалы менен таанышты. Бул тууралуу Министрлер Кабинетинин маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Министрлер Кабинетинин башчысынын басма сөз кызматынын сүрөттөрүнө караганда, базардын аймагы дагы эле асфальттала элек. Мен бир жыл мурун өлкөнүн бардык мал базарларында тартипти орнотуу боюнча тапшырма бергем. Андан кийин көпчүлүк базарларда абал жакшы жакка өзгөрдү. Базарлардын администрациясы сатуучулар менен сатып алуучуларга керектүү шарттарды түзүп берди. Абал өтө жагымсыз. Жакынкы күндөрү базарды иретке келтирүү керек. Болбосо базардын ээлерине да, азыркы кырдаалга көз жумган жергиликтүү атка минерлерге дагы чечкиндүү чаралар көрүлүшү керек, деди Жапаров. Ошондой эле 8 гектар жерге жаңы заманбап мал базарынын курулуш долбоору менен таанышты. Ал жаз айларында объектинин курулуш иштерин баштоону тапшырды. Ошондой эле мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында долбоорду ишке ашыруунун максатка ылайыктуулугун изилдөө.